36,5 миң долларга эки бөлмөлүү квартира сатылат, туугандар. Жакшы жери, отопление центральный экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм же Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Квартиранын жайгашкан жери Беловодский, 50 лет Киргизии, 144, кыйгач сызык 4 даректе жайгашкан. Ал жака барыш үчүн сиздер центрден могул көчө менен өйдө карай жүрөсүздөр. Жүрүп барсаңыздар, сол жакта Асанбай деген чоң дүкөн. Ошону өтсөңүздөр, светофор, светофордон солго бурулсаңыздар, квартира жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул сатылчу квартиранын сырткы тарабы. Бул жагында парковкалары, туугандар, мынакей. Анан бул жакта гараж бар экен. Гаражны албайм десеңиздер, квартира 35,5. А эгер гараж менен алам десеңиздер, 36,5 миң, дагы сүйлөшүү болот. И мынакей, өзүнүн туш тарабына, туугандар, бул квартира күнкү чыгарса сатылуучу квартира биринчи этажда. Өзүнүн туш тарабына мындай жер жемин колдонсоңуздар болот. Плюс могу жагында подвалы дагы бар экен. Андан ары, мынакей, бул эки бөлмөлүү квартирабыздын кире бериши, прихожкасы. Жалпысынан 41 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира, туугандар. Мынакей, бөлмөлөр. Жакшы жери, отоплениясы центральный экен. Мектеп, бала бакчалар бар, туугандар. Бул жакта балдар бөлмөсүндө көрүп турган мебелдер баары калат экен. Полдор мынакей, жыгачтан болгон пол. Бул жагында мынакей, дагы бир мындай чоң бөлмө. Бул тарабынан терезеси, мынакей. И алт тарабында парковкалар. Могу ал жагында, могу жерде дагы ушул квартира ээси колдонот экен, туугандар. Ушул жерде колдонсоңуздар болот. Так, документ боюнча техпаспорт ээсинин колунда. Бала бакча бул жерде жакын, мектептер бар, туугандар. Анан бери карай киребиз. Бул жерде кухня, кухонный мебелдер. Могу жерге, туугандар, квартира ээси плита орнотуп берет экен. Плитаны да орнотуп берет, эгер алсаңыздар. Так, андан ары дагы бир жакшы жери, ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, раковинасы бул жагында, и ажаткана өзүнчө бөлмөдө жайгашкан, туугандар. Мынакей, вентиляциялары. Так, дагы эмне маалымат? Ылдый жагында подвалы, эки бөлмөдөн турган. Анан баасы болсо, бул эки бөлмөлүү квартиранын 36,5 миң доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. 0533 19 59, 0533 19 59 номери менен байланышып да, толугураак маалымат алып, соодалашып алсаңыздар болот. Ушул номер менен байланыша бересиздер. Лайктан басыңыздар, туугандар. Эки бөлмөлүү ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.